kılıp durup jumuşumdu jasay bergen. Hiç kimge tıyı salgan hiç kim jok. Bekmut mekemeler jalganga çeyin, jopkerçilikke tartkanga çeyin barat al boyunca faktlar görsötülgön. Şuruktu münözü. Kul bolsa birlikke gelgende kanti başkalar da kul kılamdı. Ülkemizde bekmet uyumdar turalı göp sözler bolat. Alar çetellik agentler. Коомго бүлүк салат деген сөздөр соц тармактарда жайылтылып, андай уюмдарды жабуу зарылдыгы айтылып жүрчү. Чет элдик өкүл мыйзамын колдоо керек деген чакырыктарга буга чейин да күбө болгонбуз. Биз силерди деле күндү көрүп келебиз, көрүп келебиз. Азаттык кылып, жеңсин! Азаттык кылып, жеңсин! Азаттык кылып, жеңсин! Азаттык кылып, жеңсин! Инаагат мыйзамы кабыл алынсын! İnaket mıyzamı kabul alınsın. Uçurda çet eldik ökül jönünde mıyzam dolboru iştelip, Jogorku Kengeştin hukuk tartibi, kılmıştuuluk menen küreşü jana korrupsiyaga karşı hareketlenüü komitetinde birinci okuuda jaktırıldı. Demilgeçiler tobunun başında turgan el ökülü Nadira Narматова bul mıyzam ölkö bütündügü üçün ötө керектүү экенин баса белгиледи. Mıyzamdın dolboru bizdin mamlekette kabul alına turgan bolso, hiç kanday söz erkindigine şek keltirilbeyt. Söz erkindigine dok etken bir dagı söz jok. Söz erkindigine tıyı salıngandagı basım jok. Adam hukukunun tebelengenge dagı hiç kanday masele jok. Anan emi jana masalık malumat karajattarında alacak bulacaklarda adam hukuku tebelene atat, başka bulatat degen sözlerdü biz kabul alalbaybız. Demilgeç katarı. Ankeni bul mıyzam mamlekettin gana kızıkçılığın karmap, kıymıl hareketlerin bardık açık bolsun, açotundu tapşır. Emne olsa görsötkün dağı açotun bir yılda bir yıl açotun tapşırıp, auditörlük tekşeriden ötüp, büt vertikaldık türde bölümçelerin iş hareketlerin kaç adam diştesen dağı bardığının aylık akısı görsötülsün, sos fondun alıktın barın tölü, açık tıkılıp durup jumuşumdu jasay bergen. Hiç kimge tıyı salgan hiç kim jok. Jarandık koğum menen el aralık uyumdardın tınçtızdan uzun jaratkan bul demilge 2010 yıldan giyin gelgen beyliktin tuşundale götürülgön. Tağrağı 2014 yılı Kırgızstan'da ökmöttük emes uyumdardın işmerdülgün közümölgü aluu hareketi olgon. Anda Jogorku Kengeştin 5-ci çakırılışın deputatları Tursunbay Bakiroğlu jana Nurkamil Madalyev başka ülkülör karjılagan uyumdardı çet eldik agent katarı taanuu jönünde mıyzam dolboorun dayardaşkan. Al mezgildegi demilgeçilerin katarında Jogorku Kengeştin deputatı Nadira Narматова da bolgon. Бирок сунушталган мыйзам долбоор кабыл алынган эмес. Керек болсо ал учурда Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлиги да бул долбоордун конституцияга каршы келерин белгилеген. 2016 жылы чет элдик агент жөнүндөгү мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын кароосуна кайрадан берилген. Отурумда 111 депутаттын 65'i каршы добуш берип артка кайтарылган эле. Эми минтип Жогорку Кеңештин 7-чы чакырылышында кайрадан сунушталып, мыйзам долбоорду кабыл алуу аракеттери жүрүүдө. Бейөкмөт уюмдардын ишмердүүлүгү ар тараптан ачык болушу керек деген жүйөлөр келтирилип жатат. Юрист Таттыбүбү Эргешбаева коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүктөрү дайыма ачык болуп келгенин, отчеттор үзгүлтүксүз берилип турганын билдирсе, Демилгечи Нарматова алардын ишмердүүлүгүнө эч кандай тоскоолдук жаратпасын айтат. Ачык түрүндө бейөкмөт мекемелери отчет тапшырабыз. Бул болсо деген бейөкмөт мекемелерине тиешелүү болгон профиль мыйзамдын 22-чи беренесине карата ар бир организациянын административдик жана программдык эсеп кысаптары канча болду деген боюнча салык кызматынын сайтында табалсаңыздар болот. Үчүнчүсү, бардык банковский көп бейөкмөт мекемелердин акча эсеп кысаптары 90% иретинде безналичный формада банк аркылуу өтөт. Ошолордун бардыгын финансалык разведка өтө чоң тыгыздык менен проверка кылышат. Анан алар менен түзүлгөн положениялар бар. Эгерде биз туура эмес террористтик, экстремисттик болгон иш-чараларды жүргүзүүгө кол салынган болсо, анда кылмыш иретинде иштер каралып, бейөкмөт мекемелер жалганга чейин, жоопкерчиликке тартканга чейин барат, ал боюнча фактылар көрсөтүлгөн. Ушул мыйзам кабыл алынса эле бейөкмөттөрдүн уюмдардын иштерине тоскоолдук кылып калат экен, чектөө болуп калат экен, сырттан каражат келбей калат экен деген сөздөр бул жалган.
Adira Narматова эчен жылдан бери өткөрүүгө аракет кылып келе жаткан мыйзам долбоорду эл аралык уюмдарда сынга алып келишет. Алар Жогорку Кеңештин депутаттарын демократиялык баалуулуктарга шек келтирген долбоорду артка кайтарып алуу чакырыгын жасашкан. Мамлекеттик саясат талдоо борборунун директору Алмаз Тажыбай чет элдик өкүл жөнүндө мыйзам кабыл алына турган болсо, биринчи кезекте адам укугуна терс таасир этерин билдирди. Мында айтканда, кыскача айтканда, бул мыйзам ооба, силер кылыңар керек кайрымдуулук. Бирок жанагы активдүү укук бузулуп аткан жөндү айтпайсыңар, жазбайсыңар, унчукпайсыңар. Өз ишиңерди кылып бергиле, бирок мамлекетке каршы чыгыш жанагы биз баягы эркиндик чогулуштарга каршы бул конституциянын мыйзам беремесинде болуп атпайбы эми тынч чогулуш боюнча 39-чу беренесичи ошого чыкпайсыңар, акцияга чыкпайсыңар деп. Унчукпай иштей бергиле, өз нааразычылыгына кандай бир сунуштарыңар дагы жакпай калса, анда дагы мамлекеттик эмес орган, мисалы билим берүү тармакта паракорчулук менен бирөө кылып атса же мындай мыйзам бузулуп атса, ошону жазса дагы ага каршы албетте ошо мамлекеттик эмес уюмга жетекчисине жазып берет. Башкы прокуратурага анан жанагы жазоо. Ошондуктан биз коркуп атпайбызбы? Көбүнчөсү унчукпай калышат, сөз эркиндиги бузулуп конституцияда. А көбүнчөсү жабылып кетип калат бул чөйрөдөн. Политолог бул мыйзам долбоорду колдогон бийлик өз элине түз эле кайрылуу жасашы керек деген пикирде. Анткени чет элдик өкүл жөнүндө мыйзам эркиндикти чектеп, демократияга балта чабат, элди кулга айлантат дейт. Элге айтыш керек. Конституция иштебейт нормалар. Биз демократия эмеспиз. Биз авторитардык режимдин башы ийдирет. Элибиз кулчулук айланат. Биз мактанып жүргөнбүз. Эр көчмөн цивилизация, көчмөн кыргыздар, эркин сөз баш тил кесме жок, баш кесме бар дегендердин баары, токтогул акын демократ дегендердин баары жокко чыгарылат. Коюлуп жоголобуз, анан баягы отурукташ элдерде көбүнчөсү авторитардык кул болобуз. Ошол жерде азыр АЖО деп айтып атышпайбы, АЖО ан депчи баш ийиш керекпиз дегендей тартипке салат деген бар. Бул кулчулуктун мүнөзү. Кул болсо бийликке келгенде кантип башкаларды кул кылам дейт. Эркиндикти сүйгөн адам ошо демократия эң мындай татаал башкаруу. Ага эмне керек? Кандай бир сапаттар керек да демократиягачы? Чындап эле Кыргызстанда чыныгы демократияны курууга дареметибиз жетер бекен? Урматтуу көрүүчүлөр, ачуу чындыкты жашырбай, болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR кодко багыттап шилтемени басып жазылсаңыз да болот. Ар бир чыккан материалга карата сунушуңузду, сын пикириңизди калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Коомдогу терс көрүнүштөргө каршы бирге күрөшөлү. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.